Кыргызстандын бийлиги антикризистик милдеттерди толук чечүүгө ниеттенүүдө. Мындай пикирин мамлекеттик түзүлүш боюнча эксперт, саясаттануучу Шерадил Бактыгулов президент Садыр Жапаровдун жарлыктарына комментарий берип жатып билдирди. Эске салсак, 6 декабрда мамлекет башчысы каатчылыкка каршы натыйжалуу чаралардын пакетин кабыл алган. Алардын ичинде чакан бизнеске, фермерлерге жана аз камсыз болгон жарандарга даректүү колдоо көрсөтүү камтылган. Мындай чаралар коронавирустун жайылышын чектөөгө, анын кесепеттерин жумшартууга жана жеңүүгө багытталган. Садыр Жапаровдун жарлыктарына ылайык Кыргызстанда аз камсыз болгон үй-бүлөлөргө электр энергиясына болгон тарифтер 1 киловатт үчүн 50 тыйынга чейин төмөндөтүлүп, жылдык кирешеси 8 миллион сомго чейин жеткен ишкерлер киреше салыгы жана камсыздандыруу төгүмдөрүн кошпогондо салыктын бардык түрлөрүн төлөөдөн бошотулат. Социалдык мекемелерде тамак аштын акчалай нормасы 100%га жогорулатылып, дыйкандар айыл чарба багытындагы жерлерди пайдалангандыгы үчүн жер салыгын төлөөдөн бошотулат, деди Бактыгулов. Эксперттин айтымында, антикризистик чаралар узак мөөнөттүү мааниге ээ системалдуу чаралар менен айкалыштырылган. Евразия өнүктүрүү банкынын аналитиктери 2021 жылдын январь-августунда Кыргызстандын мамлекеттик бюджетинин профицити ИДПга караганда 1,1% түзгөнүн белгилешти. Бир жыл мурда бул тартыштык ИДПга караганда 4,1% түзгөн. Ошондой эле талдоочулар белгилегендей, 2021 жылдын аягында бюджеттин тартыштыгы ИДПнын 1,2% деңгээлинде пландаштырылууда. Жылдын калган бөлүгүндө мамлекеттик чыгашалардын көбөйүшү күтүлөт. Бул ички керектөө суроо талабын колдоого алат, деп жыйынтыктады саясаттануучу.